2014 жылы боор ооруганын байкап калган Кубаныч Абдылдаев акыр соң операция болууга аргасыз болгон. Антиян алгач орунду жакшы түшүнбөй көңүл кош мамиле кылганын кесип эти дейт. 2019 жылы Ирак Индия өлкөсүнө барып, баласынын боорунун жарымын алган бейтап, ал учурлар оор күндөр болгондугун айтат. Бир тарабынан донор каржы маселеси болуп атып, айласын таап трансплантация кылганы менен акыркы 8 айдан бери ден соолуктун кадырын андан да жакшы билип калыптыр. Себеби оор операциядан соң өмүрүнүн соңуна чейин такай ичип турчу 3-4 дары үзгүлтүккө учурап калды. Мамлекет тарабынан жыл сайын органын алмаштыргандар үчүн дары-дармегине каражат бөлүнүп келсе, өлкөдөгү 600дөн ашуун бейтап мындай мүмкүнчүлүктү 8 айдан бери көрө албай азап тартууда. Өз каражатын сатып алайын десе, күн санап дарынын баасы өсүүдө. Биринчи башталганда 1,5 миңден башталган болчу. Андан кийин 2 миңге чыкты. Азыр 2,5 миңге чыкты. Алган пенсиябыз 5,5 миң. Ал эч нерсеге жетпейт. Биздин анализдерибиз кымбат аябай. Анализдерибиз бир эле анализдебиз мына 2200 турат. Такыр эле эмес, биз бат-баттан тапшырып турабыз да, врач кандай айткан болсо биз ошону тапшырып турабыз. Бейтаптын айтымында дарылардын бири вирустан сактаса, экинчиси боордун иштешин камсыздайт. Айтор кымбат баага түшкөн дары каражаттары органын трансплантация кылгандар үчүн табылгыс байлык. Бирок дары-дармек менен чектелбей, жарандарга операциядан соң тез анализ тапшырып тураар да милдеттендирилген. Жеке менчик лабораториялардагы анализдин баасы асман чапчышы баарына белгилүү. Эми минтип жок дегенде дары менен камсыздаган мамлекеттин кайрымдуулугу да өткөн жылдын жарымынан бери жок болуп калды. Айласы кеткен бейтаптар кымбат баадагы дарыларды чет жактардан буйрутма менен алдырып ичип келсе, эми анын баасы да улам жогорулап атып, ай сайын 15 миңди талап кылган дары андан да кымбаттады. Айрымдары аны үнөмдөш үчүн дозасын азайтып ичип, критикалык абалга кептелип калыптыр. Өкмөттөн тийиштүү бийлик өкүлдөрүнө кайрылган жарандар операциябыз арзан болгон жок. Дарынын тартыштыгынан кайра боорубуздан бөйрөгүбүздөн ажырап калгыбыз келбейт. Ыкчам жардам көрсөтүңүздөр дешет. Бирине бири шылтайт да, министрге барсаң, ал билбейт, колун кушурат. Андан кийин улуттук госпиталга барабыз. Алар айтат, биз мынантип договор түзгөнбүз дейт. Фарм компанияга барсаң, алар биз 150 күндүн ичинде алып келебиз дейт. Бул Минздравдын шалаакылыгы да, шалаакылык. Эч ким мына ответственность жооп бербейт, эч ким мойнуна албай атат. Ким күнөөлүү билбейм мен, буну кандай кылабыз? Эми арызданып атабыз бардыгына эле. Кубаныч Абдылдаев сыяктуу бир топ бейтаптын башын бириктирген эрк биримдиги коому бүгүнкү күндө органдарын трансплантация жасатып келген жарандар менен алардын көйгөйүн чечүү үчүн иш алып барышат. Кыргызстанда мындай оор операциялар жасалбагандыктан чет өлкөлөрдө бул жумуш ири каражатты талап кылат. Эгер экинчи жолу ден соолугунан айрылса, кайра калыбына келтирүү кыйын болгондуктан ага такыр жол бербөө керек. Бул маселе бүгүнкү күндө 600дөн ашуун адамдын көйгөйү болууда. Бул жерде деген оорукчандардын тагдыры өмүр менен өлүмдүн ортосунда тагдыр болуп атат. Анан кантип алар 150 күн күтөт? Бул деген 5 ай болуп атпайбы? Мамлекет тарабынан бөлүнгөн ошол майыптарга гепатиттен, ошол бөйрөгүнөн пересадка болуп келген жарандарга бөлүнгөн акчаларды ошол түздөн түз эле ошол саламаттыкты сактоо министрлиги тарабынан түздөн түз эле сатып алып келип ошол таркатса деген оюбузда. Маселенин баары саламаттыкты сактоо министрлигинде, алардын шалакылыгында дешет. Ден соолугуна азабын тарткан бейтаптар. Мамлекеттик сатып алуулар тендердин гана негизинде жүргүзүлгөндүктөн, алардын мыйзамынан четтөөгө мамлекеттик органдардын такыр укугу жок. Антсе мыйзам чегинде жоопко тартылары бештен белгилүү. Буга чейин мындай тендер маселелерин жүргүзүп келген саламаттыкты сактоо министрлиги өткөн жылдан тарта ишти ар бир оорукананын өзүнө жүктөп, милдетинен кутулган. Дал ошол органын трансплантация жасаган жарандарды дары менен камсыздоо, тендер өткөрүү улуттук госпиталдын милдети. Тендердин терс кесепети ушул болду. Тилекке каршы буга чейин мындай иш менен алектенбеген оорукана үчүн тендер маселеси чоң жаңылык. Ананда мыйзамда көрсөтүлгөндөй, тендерге катышкан компаниялардын кимиси эң арзан баада дары-дармек менен камсыздаса, ошонун дары каражатын алуу талабы бар. Бирок улуттук госпитал алгач өткөн жылдын май айында жарыялаган тендерден уткан фарм компания арзан дары менен камсыздайбыз деген менен алардын алып келчү каражаты оригинал эмес болгондуктан бейтаптар караманча каршы болушуп, андан баш тартууга аргасыз кылган. Экинчи жолда башка компания уткан, бирок алардын дарысын ичүүгө бейтаптар дагы макулдук берген эмес. Ошентип узакка созулган тендердин 3-чү айлампасы ноябрь айында өткөрүлгөн. Больнойлор только ошол Юнхелпти алып келген прографты ичебиз дегенге байланыштуу биз 150 күнгө деп макулдукту берип, ошо менен заключать эткенбиз. Азыр ал убак келе элек. Аларга Юнхелпке звонок кылдык. Алар болсо тияктан жаза алып келип атат, биз аны аракетин жасап атабыз деп атат. Но ал биздин колубуздагы нерсе эмес. Бейтаптардын талабы буга чейин дарысын колдонуп жүргөн Юнихелп Фарм компаниясынын дарысын алдыртуу. Анткени алардын дары каражаты оригинал ден соолуктун азабын чеккендер кайра кайгы тарткысы келбейт. Бирок бул жерде кайсы фарм компания тендерди утпасын, дары өндүргөн заводко буйрутма берет. Эми аны 5 ай күтүү керек. Ансыз да улам-улам созулуп келген тендер көйгөйү эми бейтаптарды кайра 5 ай күтүүгө аргасыз кылууда. Дарыгерлер да мамлекеттин мыйзамын же бейтаптардын талабын аткара албай айласы алты кетип жаткандыктарын айтышты. А если биз сразу кымбат дарыны алып больнойлорго мегала турганбызда, биз законду буза турган болуп калабыз. Анда биз государствого ущерб келтиребиз, чоң суммада ущерб келтиребиз. Силер эмне үчүн
бул жакты карадыңар дегенчи. Потому что биз ал жакка дагы карашыбыз керек. Ошон үчүн биз законду биринчи орунга койдук да, потому что больнойлор биз самый дорогойун алабыз деп атышат, а бул жакта закондо башка жазылып атат да. Экөөнүн ортосунда эң чоң сумма туруп калды да. 600-дөн ашык адамдын өмүрү менен ойнобой дал ошол тендер деген балекеттин тартибин жеңилдетип койсо болмок дешет азап чеккен адамдар. Бирок фарм компания 200 куту дарыны алдын ала жеткирип бергени менен ал 18 жашка чейинки балдар өтө муктаждардан артпай калган. Бул маселеге бийлик төөлдөрү өздөрү кийлигишип ыкчам чечип бере алабы же кайдыгерлик болобу убакыт көрсөтөт. Шекер Сатыбалдиева, Аскар Маратов, Нью ТВ.